Бишкек шаарында эки түр транспортко басым кылган, бул кичине мындай жол тыгынын чечүүгө алып барбайт депчи. Бул автобусту алган болсок, анан жеке автоунаа же жана таксилерге басым кылсак, алар дагы сунуштамасында жаңы башка түрлөрдү да киргизиш керек деген. Анын арасында эң мындай популярдуу жана алардын көз карашы мененчи жол тыгынды чечет турган маселе бул трамвай болуп атат да. Себептен деле азыр бизде трамвайлардын түрлөрү да чыгып атпайбы. Эме, жаңы заманбап технологиялар өнүгүп, жанакындай жаңы көрүнүштөр болуп, анан трамвайлар жанакы бар, безрельсовый деп коет. Асма трамвайларбы? Жок, асма эмес, алар деген рельсти талап кылбайт, автобустай эле жүрөт, бирок узун узун транспорт да. Анан ошол безрельсовый транспорт трамвайларды сунуштама кылып атат, ошолорду Бишкек шаарына киргизүү боюнча.